Белгилүү төкмө акын, эмгек сиңирген артист Ысак Барпиев дүйнөдөн кайтты. Акын 86 жашта болчу. Ал 1934 жылы Аксы районунун Авлетим айылында туулган. Бүт өмүрүн маданиятка арнап, убагында айтылуу залкарлар Токтосун Тыныбеков, Эстебес Турсуналиев, Туулганбай Абдиев, Ашыралы Айталиевтер менен айтышып жүргөн. Ошондой эле бир нече айтыштарда өнөрүн көргөзүп, баш байгелерди жеңген. Кыргыз СССР Жогорку Советинин президиумунун ардак грамотасы, СССР Жогорку Советинин президиумунун эмгектеги артыкчылыгы үчүн медали менен сыйланган. 1996 жылы Кербен шаарындагы көчөгө акындын ысымы берилген. Кыргыз Республикасынын министрлер советинин ардак грамотасы менен сыйланып, 1996 жылы эмгек сиңирген артист наамын алган. 1995 жылы Таласта өткөн Манас Миң мааракесин жана Токтогул Сатылгановдун 125 жылдык мааракесин ачкан. Анын айылдан тапкан ырларым аттуу жыйнагы бар. Ысак Барпиев акыркы айларда ооруп жүргөн. Ал эртең 20 июнь күнү өзү тулуп өскөн айылында жерге берилет. New TV телеканалынын жамааты маркумдун жакындарынын аза кайгысын тең бөлүшүп, терең кайгыруу менен көңүл айтабыз.